Саламатсыздар бурматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Жөн гана шылтоо таап, кысым кылуу Садыр Жапаров АКШ сенаторуна жооп берди. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан санкцияларды айланып өтүүгө көмөктөшүп жатат деген АКШ сенаторуна жооп берди. Өлкө башчы кабар агенттигине берген маегинде Кыргызстан батыштын санкцияларын айланып өтүүгө жардам берип жатат деп шектенүүгө эч кандай негиз жоктугун билдирди. Россия менен Кытай кичинекей Кыргызстанга көз каранды эмес, өздөрү бири-бирине кошуна өлкөлөр. 4000 чакырым чегара тилкеси бар. Россия кааласа деңиз же темир жол аркылуу эшелон же баржа кылып каалаган товарын ташып алат. Ооба, кыргызстандык компания дрон алып бара жаткан жеринен Казакстанда кармалды. Ал дрондор айыл чарба багытында болчу деп түшүндүрүштү. Ошентсе да биз дрон жана учкучсуз аппараттарды өткөрбөй жатабыз. Менин атыма сенатор эле эмес, төбөсү көрүнгөн чоңдордун баарынан эле андай каттар көп келип турат, деди Жапаров. Президент эптеп эле шылтоо таап, өлкөгө кысым көрсөтүү аракети болуп жатканын белгилеген. Муну мен жөн гана бир шылтоо таап, Кыргызстанга кысым кылып өздөрү жакка тартуу деп билем. Андайга жол бербейбиз. Биз эгемендүү мамлекетпиз. Бардык өлкөлөр менен бирдей мамиледе болобуз. Көп векторлуу саясат жүргүзөбүз. Орусия Украина маселесинин башталышында эле нейтралдуубуз деген позициябызды билдиргенбиз. Ошондон жазбайбыз. Биз позициябызды бир тарабына өзгөртүп койсок эле ошол тарабы жеңип кетпейт. Бизден көз каранды эмес, деди Жапаров. Белгилей кетсек, ЖМКларга америкалык сенатор Роберт Менендес мамлекет башчыга Россияга каршы санкцияларды дыкат сактоо өтүнүчү менен кат жөнөткөнү маалым болгон. Эгер сиз курулуш баштасаңыз, ичпеген, колу тутпаган мыкты ширетүүчүнү тааныштардан издөөнүн кажети жок. Ширетүүчүнү ширетменден издеңиз. Бул үчүн такси чакырганда эле телефонуңуз аркылуу App Store же Google Play'ден ширетмен тиркемесине катталасыз. Анан ширетменде тизилип турган миңдеген ширетүүчүнү рейтингине карап жалдайсыз. Ширетменде ар бир ширетүүчүнүн анкетасы, кылган иштери жана сүрөттөрү чек-чейип билинип турат. Ширетмен менен ишиңиз бат жана сапаттуу бүтөт. Тиркеме бардык аймактарда иштейт. Депутат Жаныбек Кыдыкбаев сел агызып кеткен Түп райондагы үйлөргө барды. Жогорку Кеңеште Ата журт Кыргызстан фракциясынан эл өкүлү Жаныбек Кыдыкбаев Ысык Көл облусунун Түп райондагы жаратылыш кырсыгынан жабыркаган жарандардын үйүнө барды. Бул тууралуу Кыдыкбаев өз Facebook баракчасына жазып чыкты. Түп райондагы Талды суу корумду көөчү айылдарына барып, селдин кесепеттерин өз көзүм менен көрүп келдим. Ойдо жок жерден бөөдө кырсыкка учураган элге эле убал болду. Турак жай, малкана, сарайдан тышкары эгин талаалары кум таш шилендинин алдында калды. Өзгөчө Кырдаал министрлиги менен ДЭУнун техникалары убагында жеткирип, азыр селдин саркындыларынан тазалап жатышат. Бирок дагы деле болсо техника жетишсиз. Болгону айылдарды кум таштан башка уранды саркындылардан толук тазалап бүтмөйүн, техникаларды чыгарып кетпөөсүн калк суранып жатышат. Кандай болгон күндө дагы министрлер кабинети элге алынбай калган түшүмү жана башка келтирилген чыгымдар үчүн компенсация төлөө жагын карап оперативдүү түрдө чечет деген ишеничтебиз. Азыр ушул тапта өзгөчө Кырдаал министрлиги жана жарандык коргоо комиссиясы келтирилген зыянды эсептеп жатышат. Адам өмүрүнө зыян келбегени чоң олжо болду. Бөөдө кырсыктан сырткары бололу, деген эл өкүлү Жаныбек Кыдыкбаев. Эми Ысык Көлдүн пляждарына бардык эс алуучулар кире алат. Жапаровдун жарлыгы. Мындан ары бардык эс алуучуларга Ысык Көлдүн пляждарына кирүү укугу берилди. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Бүгүн мамлекет башчысы 2022 жылдын 13 майындагы Ысык Көл облусунун калыптуу конуштарынын тургундарынын пляж аймактарына кирүү укугун камсыз кылуу жөнүндө жарлыгына өзгөртүүлөрдү киргизген. Анда бардык жарандарга Ысык Көлдүн пляждык аймактарына эркин кирүү мүмкүнчүлүгү каралган. Жарлык расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет деп айтылат маалыматта. Бостердеги 23 жаштагы баланын өлүмү боюнча максаттуу тергөө тобу түзүлдү. Ысык Көл облустук милициясы таластык 23 жаштагы жигиттин өлүмүнүн себебин аныктоо үчүн максаттуу ыкчам тергөө тобу түзүлдү. Бул тууралуу аймактык милиция билдирди. Милиция Золотый Пески пансионатынын жанында көз жумган бала боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлүп жатканын билдирген. Бала эмнеден улам каза болгонун аныктоо үчүн тийиштүү бардык экспертизалар дайындалды. Учурда экспертизанын расмий бүтүмү даяр эмес деп айтылат маалыматта. Максаттуу ыкчам тергөө тобунун курамына даярдыктан өткөн тажрыйбалуу кызматкерлер кирди. Алар окуянын башка күбөлөрүн аныктап жатышат. Сотко чейинки териштирүү иши ИИМ менен Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын көзөмөлүндө турат.
Буга чейин интернетке Золотые пески пансионаттын жээгиндеги мушташтан улам каза болгону тууралуу маалымат тараган. Бул тууралуу маркумдун улуу агасы билдирген. Анын айтымында экспертизадан кийин милиция баланын талмасы кармап каза болгонун кабарлаган. Эми анын жакындары окуянын күбөлөрүн издеп жатышат. Маркумдун достору анын эч качан талма оорусу болбогонун билдиришкен. Тергөөнү акыйкат жүргүзүүнү талап кылышкан. Милиция болсо алгачкы кароодо маркумдун денесинен кыйноонун белгилери табылбаганын, ага биринчи жардам көрсөтүү учурунда тилин жутуп алганын байкадым деген кишинин сөзүн келтиришти. Ишти президент Садыр Жапаров өз көзөмөлүнө алды. Ал укук коргоо органдарына ар тараптуу жана объективдүү тергөө жүргүзүүнү тапшырды. Экс-депутат Самат Ибраевдин миллиондук карызы менен кармалган уулу абактан чыкты. Бишкек шаардык соту 20-июлда экс-депутат Самат Ибраевдин алдамчылыкка айыпталган уулуна карата өкүм чыгарды. Документ ак сот KG порталына жарыяланды. Металлист кайманаты бар 32 жаштагы Данияр Ибраев курулуш арматураларын алып келип берүүнү вада кылып жарандарды 507 миллион 352 миң сомго алдап кеткен айтылган. Ал быйыл январда Интерпол аркылуу Болгарияда жүргөн жеринен кармалган. Сотто экс-депутаттын уулу өлкөдөн качып кетиши. Данияр Ибраев каржылык көйгөй жаралганда анын таанышы өлкөдөн убактылуу чыгып кетүүнү сунуштап дароо кетип калганын, бирок башында адамдарды алдап качып кетүү планы болбогону белгилеген. Ал эми Болгариядан баш баанек сураган себебин коркутуулар көп болгону менен байланыштырган. Компаниянын негиздөөчүсү менен чырдашып жатканбыз. Ал ошол кездеги президент Сооронбай Жээнбековдун тууганын ишке аралаштырып, атама саясий басым жасаткан. Ушундай коркутуулар менен компаниябызды да тартып алган. Ал кезде мага моралдык жактан эле басым жасап, тим болбой тоого алып барып күч колдонууга барышкан. Үй бүлө балдарымды коркутушкан, ошондуктан баш баанек сурагам. Ал кезде Кыргызстанда адилеттүүлүк болуп, мыйзамдар иштешине ишенбей калгам. Кийин Болгариянын Интерполуна кармалдым деп айткан Ибраев сотто. Толубай Бакасовдун ден соолукту чыңдоо борбору. Кытай элдик ыкмасы менен гайморит, грыжа, артрит, остеохондроз, куяң, тиземун, простатит ооруларын дарылоо жана айрыкча улгайган адамдардын кан айлануу системасын жакшыртуу. Мындан сырткары бизде косметология жана ашыкча салмакты кетирүү процедуралары бар. Гайморитти дарылоо ыкмасы. Мурун көңдөйүндөгү ириңдерди жибитүү үчүн от жагуу. Андан соң табигый таза чөптөн жасалган порошок менен ириңди сыртка алып чыгаруу. Грыжа, остеохондроз, тизе муун жана суук тийген ооруларды дарылоо ыкмасы. Ооруган жерге гандин, же жөнөкөй тил менен айтканда, дары чөптөргө сугарылган таякчалар менен массаж жасоо. Андан кийин от жагуу. От жаккан соң атайын табигый чөптөрдөн жасалган дары майларын шылап, денедеги токсин, туз жана вирустарды чыгаруу. Дарылоо мөөнөтү болжол менен 10 күн. Келип 100% кепилдик менен ден соолугуңузду чыңап кетиңиздер. Кененирээк маалымат алуу үчүн экраныңыздардагы номерге кайрылыңыздар. Айлыктарга көмөк жөлөк булуу министрлик Мадумаровдун демилгесине каршы. Каржы министрлиги Жогорку Кеңештин депутаты Адахан Мадумаровдун айлыктарга көмөк деген аталышта жөлөк пулдун жаңы түрүн киргизүү демилгесин колдобойт. Бул тууралуу министрлик акча бар сайтына билдирген. Белгилүү болгондой, буга чейин Мадумаров айлыктарга көмөк жөлөк пулун киргизүүнү сунуштап, тиешелүү мыйзам долбоорун 30-майда коомдук талкууга чыгарган. Ага ылайык 14 жашка чейинки балдары бар өзгөчө статуска ээ чек ара аймактарында, ошондой эле бийик тоолуу жана алыска барууга кыйын конуштарда жашаган жарандарга байгеде экенине карабай ай сайын айлыктарга көмөк жөлөк пулун берүү каралган. Анын өлчөмү өлкөдөгү жашоо минимумунан кем болбошу керек. Кыргызстанда жашоо минимумдун орточо өлчөмү чоңдор үчүн 7501 сомду, ал эми балдар үчүн 6415 сомду түзөт. Ошол эле учурда аталган аймактарда жашап башка жөлөк пул, мисалы үй бүлөгө көмөк алгандар 2 жөлөк пулдун бирин тандап алууга укугу болгон. Учурда Кыргызстанда 16 жашка чейинки балдары бар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берилген үй бүлөгө көмөк жөлөк пулунун өлчөмү орточо 1200 сомду түзөт. Бирок Каржы министрлиги депутаттын демилгесин колдобойт. Министрликтен билдиришкендей, алар бирөөнүн багуусунда болууну, иждивенчество көбөйткөн жана Кыргызстандын жарандарынын экономикалык активдүүлүгүн чектеген жаңы жөлөк пулдун киргизилишине каршы.
Талас медициналык колледжинин директору пара алып жаткан жеринен кармалды. Талас облусунда 20 000 сом пара алып жаткан жеринен Талас медициналык колледжинин директору кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Козголгон кылмыш ишинин алкагында директор жана аталган колледждин башка кызматкерлери окуунун бюджеттик жана контракттык түрлөрүнө абитуриенттерди кабыл алууга көмөктөшкөндүгү үчүн мыйзамсыз акчалай сыйлыктарды системалуу түрдө алып жүргөнү аныкталган. Жогорудагы адамдар кабыл алуу комиссиясынын мүчөсү болуу менен акчалай сыйлык абитуриенттерге тесттин суроолоруна алдын ала даярдалган туура жоопторду беришкен деп айтылат маалыматта. Учурда кылмышка тиешеси бар башка адамдарды издөө иштери жүрүп жатат. Жыл башынан бери өлкөдө 3000дей жол кырсыгы катталды, жарымы Бишкекте. Кыргызстандын аймагында биринчи жарым жылдыкта 3000ге чукул жол кырсыгы катталды. Бул туурасында Улуттук статистика комитети билдирди. Өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу автокырсыктар 1,3% азайган. Авариялардын басымдуу бөлүгү Бишкекте 45%, Чүйдө 19%, Ош жана Ош облусунда 10% болгон. Жарым жылдын аралыгында жолдогу кырсыктардан 4400 адам жаракат алганы 2022 жылдын январь-июнуна салыштырмалуу 5% аз. 269 киши набут болгону 8,5%га көп айтылат. Ал эми балдар катышкан авариялардын саны 820га жетип 2,2%га көбөйгөн. Анын кесепетинен 38 бала көз жумуп, 981 жаракат алган. Ичип алып рулга отурган айдоочулардын айынан 153 кырсык катталган. Мурунку жылга салыштырмалуу 17%га азайды. Министр жаштар менен иштөөгө бөлүнгөн каражат 10 эсе өстү. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар иштери министри Алтынбек Максутов жаштар менен иш алып баруу мыйзамына өзгөртүүлөр киргизилгенин айтты. Биздин министрликте жаштар менен иш алып баруу департаменти бар. Ал жылына 4 миллион сом каралып келсе, быйыл 40 миллион сом бөлүндү. Бул тууралуу Алтынбек Максутов билдирген. Министрдин айтымында жаштар менен иш алып баруу мыйзамына өзгөртүүлөр киргизилди. Биздин министрликке өлкөнүн жаштар менен иштөө милдети да чоң жүктөлгөн. Бул тармак абдан чоң. Бардык багыттарда жаштарыбыз бар. Аларды туура идеология менен сугаруу бизге коюлган тапшырмалардын бири. Жыл сайын биздин министрликке бул багытка жумшоого 4 миллион сомдон бөлүнүп келген. Быйыл бул каражат 40 миллион сомго жетти. Учурда атайын программалар түзүлүп, анын негизинде иш алып барып жатабыз, деди Максутов. Ал жаштардын айрым дымактуу долбоорлору министрликке жетпей калбаш үчүн район айылдарга жаштар борборлорун түзүү колго алынып жаткандыгын кошумчалаган.